Улуттук статистика комитеті биыл Кыргызстанда январь айынан октябрьга чейин такси айдоочулары 33 905 000 ашуун жүргүнчүнү ташыган. Улуттук банкта таксилер үчүн нактала эмес төлөм боюнча маалымат бар. Январь-сентябрь айларынын аралыгында 16 973 300 транзакция жүргүзүлгөн, анын 3 025 200 000 сому төлөнгөн. Ошентип орто эсеп менен бир жол жүрүү 178 сомду түзөт. Бирок бул жерде накталай эмес төлөмдөр гана эске алынган. Өткөн жылдын 9 айында дээрлик 11 200 000 жүргүнчү ташылып, алардын накталай эмес төлөгөн акчасы 1,8 миллиард сомдон ашкан. Ошондо орточо төлөм дээрлик 163 сомду түзгөн.